Ош шаарындагы номер 52 Кыргыз-Түрк достугу атындагы мектеп-лицейинин 8В классынын окуучусу Мунарбек кызы Мадинанын алгебра сабагынан жасаган презентациясы. Сабактын темасы квадраттык теңдемелер. Х квадрат кошулган Бx кошулган С барабар 0 түрүндөгү теңдеме квадраттык теңдеме деп аталат. А 0го барабар эмес. Мында А, Б, С ар кандай анык сандар. Х өзгөрмө. Квадраттык теңдеме 2ге бөлүнөт. Толук квадраттык теңдеме жана толук эмес квадраттык теңдеме. Х квадрат кошулган Бx кошулган С барабар 0. Мындай түрүндөгү теңдемелер толук квадраттык теңдемелер деп аталат. Х квадрат кошулган С барабар 0. Б барабар 0. Х квадрат кошулган Б барабар 0. С барабар 0. Х квадрат барабар 0. Б барабар 0. С барабар 0. Мындай теңдемелер толук эмес квадраттык теңдемелер деп аталат. Х квадрат кошулган Бx кошулган С барабар 0. Биринчи коэффициент. Коэффициент А барабар 1 болсо, анда квадраттык теңдеме келтирилген квадраттык теңдеме деп аталат. Х квадрат кошулган Бx кошулган С барабар 0. А барабар 1. Балдар, силерге суроо. Квадраттык теңдеме деп кандай теңдемелерди айтабыз? Жана ошондой эле толук эмес квадраттык теңдеме жана толук квадраттык теңдеме деп кандай теңдемени айтабыз? Мына ошолорду окуп, толук маалымат алуу. Балдар, окуу китебиңердин 134-135 бетти өз алдынча окуу жана андагы теңдемелерди иштегиле. Тапшырма 586-587 көнүгүүлөр. Саламатта калгыла.